АИ Трейдер KG. Мынакей, сол бетте бизде ушундай приложение сыяктуудай Телеграм болот. Ушул сигналдарды ушул жактан алсаңыздар болот, достор. Также бул жакта бизде история, сделкаңыздарды көрсөңүздөр болот. Также биз бул жактан новостини көрсөк болот да, башталышын, качан башталат. И негизинде ушул новостнойдон деле соода кылып, сделка ачса болот, но кээ бир ситуацияларда ачпай койгон дагы жакшы болот негизинде да, потому что новость болгондо рынок аябай чоң рывок болуп, импульстар чоң болот и импульсный движениялар продажага да болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан спорный моменттер дагы болуп калат. Также бул жакта биз сиздер менен калькуляторду дагы колдонсок болот. Бул жакта калькулятор трейдинг, бул жерде «Расчет для профита, перекрытия и риска» дейт. Ушул жактан биз суммабызды жазып, процент выплатаны коюп, и бул жактан биз канча сделка ачыш керек, канча сумма ачыш керек и канча перекрытие негизи колдонуш керек, ушулардын баардыгын бул жактан анализден алсаңыздар болот, достор да, калькулятор кылып берет. Также, достор, сигналы. Бул жакта биз форекс сигналды алсак болот ботубуздан да и также OTC паралар. Бул OTC только для Pocket Option иштейт, достор да, OTC котировкалар, а форекс любой биржаларда иштей берет, анткени бул жакта биржевой котировкалар негизинде да. Вот бүгүн негизи суббота, достор, важный момент: суббота жана пять, точнее, суббота, анан воскресенье бизде рынок жабык, достор, билесиздер э. Биржевой котировкалар бизде иштебейт, достор да, только OTC деле соода кылсак болот, мүмкүнчүлүк берет бизге платформа Pocket Option, достор. Также, туугандар, баардык ссылкалар ушул платформага Pocket Option жана менин Телеграмыма мен ушул видеонун описаниясына калтырып коемун, достор. Мынакей, биздин трейдинг каналыбыз Телеграмда. Бул жакта отзывы, статистика, жаңылыктар, копи трейдинг, прямой эфир башталыштарын ушул жака мен биринчи очередь жөнөтөмүн, достор да. Вот ошондуктан канал катталабыз, заявка таштайбыз и ушул жактан кошулуп калсаңыздар болот, достор. И также ботубузга дагы ушул описанияда ссылкасы болот, ошол жактан кошулуп алсаңыздар болот, достор. Мынакей, биздин ботубуз ушундай болот. Стартты басасыздар же любой текстти жазып койсоңуздар, ботко өтүп туруп моундай болуп чыгат. И ушул жактан биринчиден регистрация өтөсүздөр. Если регистрация уже бар болсо, биздин аккаунтубуз, биздин ссылкабыз менен өтсөңүздөр, анда ошол эле «Начать регистрациянын» жанында «Проверить ID» деген бар, ошол IDни эле жөнөтөсүздөр и дальше бул жакта сиздер инструкция аласыздар да. Только кнопкаларды басып эле кошуласыздар. Также бул жакта «Сменить язык» деген дагы бар: кыргызча бар, орусча, англисча, испанча, португальский и арабча дагы бар да. Вот, и также вот ушул баштоону басасыздар, мынакей, сигнал каналга кирет, приложение сыяктуудай болот и сигналдарды аласыздар, достор да. Мисалы, азыр биз OTC парадан тестировать этели, сделкаларды ачып да, рынокко киребиз и бул жакта проценттери полностью бул жакта жазылуу, достор, көрүп тургандай эле. Валютная паралар, мынакей, валютная пара дирхам китайская юань да. Мынакей, как раз дирхам китайская юаньда турабыз и давайте 1 мүнөткө сигнал алайлы, туугандар да. Мынакей, азыр сигнал даярдалып турат, сигналды көрсөтөт. Мынакей, buy деп чыкты. 1 мүнөткө 200 долларга мен жогоруга ачамын, достор да. Эгерде, достор, сиздер трейдингди үйрөнөм деп атсаңыздар, достор, бизде азыр полноценный онлайн обучениялар болуп атат, достор. Ким кошулгусу келсе, эгерде кошулгуңуздар келсе, достор, биздин Телеграмыбызга жазыңыздар, ссылка айткандай деле видеонун описаниясында. И также могул акыркы ушул төрт видеороликти көрсөңүздөр болот. Ушул төрт видеоролик дагы пайдалуу, обучение тууралуу обучение кылып көрсөткөм да, именно ушул платформадан кантип трейдингден анализ кылып, сделкаларды плюска жапканым, достор да. Вот так, биринчи сделкабызга бизде дагы 15 секунд бар. Пока что көрүп аткандай деле, мынакей, ботубузда 5 секунд калды, бизде бирок 8 секунд болуп атат, потому что биз бир аз кечигип калдык. Так, сделка win болду и бизде дагы сделкабыз плюска жабылды, достор, сделкабыз э. Отлично. Так, анализди кайталоо кылайлы же болбосо жаңы анализ алсак болот. Жаңы анализ кылабыз. Мынакей, даже активдүү сигналдардан бизде ийгиликтүү болуп чыкканын көрсөтүп атат историяда, тарыхында. Давайте кайра OTCтен дагы бир валютная параны тандап, сделка ачайлы, достор да. Экинчи сделкамды, мынакей, 92% выплата болуп турат да, ушуну тандайбыз. AUD швейцарский франк. Мынакей, AUD швейцарский франк биржага кирип, ушул валютная параны коебуз и ушул жактан сигнал алабыз, достор. Так, 3 мүнөткө ачылып кетти, достор. Так, мен отмена кыламын, 1 мүнөткө эле ачабыз, достор, да. Так, мынакей, 1 мүнөттө тандайбыз и сделкабызды күтөбүз. Sell болуп чыкты. Сделкабызды 1 мүнөткө 200 долларга продажага ачабыз, достор, да. Как раз пятисекундный таймфреймде дагы мен жакшы паттернди көрүп атамын. Бизде бул жакта бычий флаг, бул жерде бизде үч баш болуп атат же болбосо голова и плечи болуп атат, достор. Паттерн деп коет муну, ошондой паттерн. Мынакей, могул биздин поддержкабыз, биздин сол плечосу, мынау башы, анан оң плечосу, да. То есть ушундай паттерн болгондо, негизинде могу астыңкы уровень пробой болуп, продолжение нисходящего тренда болуп кетиш керек вниз. Ошондуктан мен бул сделкага дагы уверен болуп атам, что сделка плюска жабылат деп да, сигналыбыз. Так, 15 секундубуз дагы бар. Бир сделка плюс. И кстати, достор, биз уже балансыбызды 4200 долларга көтөрүп койдук да. Биз болгону 100 доллар менен баштаганбыз обучениябызды. Так, и сделкабыз плюс болду, достор, отлично, сонун. Так, итого бизде эки плюс болду. Так, давайте биз жаңы сигнал алайлы. Так, OTC парага киребиз. Давайте AUD USDден ачып көрөлү, достор. Мынакей, AUD USD тандайбыз и бул жакта ботубуздан дагы AUD USDни тандайбыз, 1 мүнөттөн тандайбыз. Все, анализ азыр кетип атат, жасалма интеллект анализ кылып атат. Так, 1 мүнөткө продажа. Так, 1 мүнөткө продажа ачып атамын. И бул жакта дагы ошондой эле окуя болуп атат, достор. Мынакей, бизде голова и плечи паттерн болуп атат и ошондуктан бизге сигнал продажага деп бериптир, достор. Мынакей, көрүп атасыздар, бизде сол плечосу, мынакей, мына башы и мына оң плечосу. То есть сонун идеальный моменттерин биз сигнал алыптырбыз. И бул сделкабыз дагы AUD USDден, походу, плюс болот, достор, да. Так, күтөбүз жыйынтыгын. Так, сделкабыздын жабылышына акыркы 1 секунд и сделка меники минуска жабылып калды, достор. Жаңы анализ кылабыз. Минус жабылып калса, башка валютный парага кирип, сделка ачканга туура келет, достор. Так, давайте мына швейцарский франк, японская иенаны тандайлы. Так, мынакей, швейцарский франк, японская иена, 1 мүнөткө анализ алабыз. Мен уже суммамды көтөрүп, көбөйтүп койдум, 550 долларга даярдап да. И так, бул жакта buy болуп чыкты. Buy деген бул жогоруга. 550 долларга сразу көбөйтүп ачамын, достор. Если сиздерде балансыңыздар аз болсо, мисалы, 200, 300 же 500 доллар болсо, анда бул системаны колдонбой эле коюңуздар, достор, 2,5 эсеге көбөйтүп постоянно, потому что мартингейлди колдонуш үчүн балансыңыздар көп болуш керек и акчаңыздар да болуш керек да. Вот лучше фиксированный ставкалар менен ачыңыздар. Также сигнал алып атканда, негизинде бир сессияда, бир күндө максимум бир беш же болбосо алты эле прогноз алыңыздар, достор, да. Аз соода кылыңыздар бот менен. Но если там 1 доллардан, 2 доллардан ачып, фиксированный кылам десеңиздер, анда бир 15-20 сделка ачсаңыздар болот, достор, да. Но бот менен постоянно эле ачып, сделка ачып, соода кыла бербеңиздер, достор, потому что эми бул бот и робот да, и кээде может ошибаться. Но бул жакта сиздер бул жерде. Так, сделкабыз плюс болуп жабылды, достор. Швейцарский франк, японская иена. Мен айтарым бул жакта, достор, бот менен дагы анализ кылып атканда, өзүңүздөрдү дагы, өзүңүздөрдүн жардамыңызды мындай коюшуңуздар керек да. Өзүңүздөрдүн анализиңиздерге мындай паттерн коюп, уровеньдерди коюп, анан кийин далилдеп, анан ачышыңыздар керек да. Кээде сигналдарды прямо эле мындай эле голый эле алып эле ача берген тоже болбойт, достор, да. Так, сделкабыз плюс болду. Итого бир, эки, үч плюс и төртүнчүсү бизде минусовой, но бирок үчүнчү, төртүнчү менен сразу перекрывать этип кеттик да. Так, сумма инвестициямды кайра түшүрөмүн 200 долларга. И давайте дагы бир анализ алайлы. Так, кайсыдан алсак экен? Так, швейцарский франк NOK, евро швейцарец, так, евро GBP. Давайте евро GBPден алайлы. Мынакей, евро GBPни 1 мүнөткө тандайбыз. Так, кирүү анализ 1 мүнөткө жогору болуп чыкты, достор. Так, жогоруга ачабыз. Мынакей, евро GBP OTCден байкайбыз. Так, сделкабыздын жабылышына, достор, 10 эле секунд калды. Искусственный интеллект, жасалма интеллекттин жардамы менен, трейдинг жардамчысы менен да биз плюс кылдык, достор, да. Так, мына плюс болду, мынакей, бияктан дагы вин болуп чыкты. Так, сонун. Итого почти что 5000 доллар кылып койдук, достор, счетубузду. Болгону 100 доллар менен баштаганбыз. Мынакей, могул видеороликтен баштап, мынакей, могул видеороликтен баштап 3 күн өттү, 3 күн өттү, бүгүн төртүнчү күн болот да. Вот, 4 күндүн ичинде биз 5000 доллар кылыптырбыз 100 доллардан. Ботубуз дагы жакшы результат кылып берди, достор. Эгерде бот менен соода кылам десеңиздер, ссылка видеонун описаниясында. Также ушул платформа Pocket Option экөө взаимосвязан, достор, Pocket Option жана ушул ботубуз, мынакей. Также, если сурооңуздар болсо, биздин обученияларыбызга кошулсаңыздар болот. Ссылка также Телеграмым описанияда, ошол Телеграмда биздин обученияларыбызга информация алсаңыздар болот да. Вот, также прямой эфирлер дагы болуп турат, достор, бул жакта. Все, сиздерге баарыңыздарга рахмат көргөнүңүздөр үчүн. Эмки видеодо көрүшөбүз же болбосо бүгүнкү стримибизде.